Түрктөрдүн Себат мектебин Маариф фондуна алмаштырууну кандай ойлойсуз дейт. Түрктөрдүн Себат мектеби бул Түркиянын менчиги эмес, бул жеке менчик мектеп. Анан Себат мектептери, Сапат мектептери Түркиянын мамлекет акчасына курулган эмес, балким жеке ишкерлер акчасына курулган. Бизде мына канча жылдан бери Кыргызстанда көптөгөн түрктөр иштеп, бизнестерин кылып эле жүрүшөт, демек өзүбүздүн акчага курулган. Эгемендүүлүк болгондон бери, түркөт озал келгенден бери канча түрк келип кетип иштеп атат бизде. Билебиз Beta Stories, башка магазин дүкөндөрдүн бардыгын, ашканаларды билебиз. Демек биздин жерде иштеп, ошол жерден каражат таап атышат. Анан ошол түрк туугандар бизге ушундай мечит мектеп сала турган болсо, аны милдет кылбай эле салыш керек. Мамлекеттин бюджетинен туура бизге мечит салып беришти муфтияттын бюджетинен. Эң жакшы, Аллах ыраазы болсун. Бирок автоматтык түрдө ал түрктөрдүкү дагы эмес, биздики дагы эмес, Кудайдын менчигине өтүп кетти. Вакыф деген сөз бар. Ал эми мектептер бул Түркиянын акчасы эмес, балким түрк жарандардын арасында кыргыз жарандары дагы бар. Көпчүлүк кыргызында иштеген жарандардын түрктөрдүн акчасы, бул Түркиянын мамлекеттик бийлиги эмес, бул деген эмне урматтуу бир тууган? Бул деген эмне? Менчик акча. Ошондуктан мен алмаштырганды туура эмес көрөт элем. Бирок Маариф фонду келип иштей берсин. Ага биз каршы эмеспиз. Кыргызстан ачык өлкө. Эгер келип биздеги стандарттарга туура келбесе, кайра жапканга туура келет. Биздин мамлекеттик саясатыбыз, биздеги эркиндикти биз жоготпошубуз керек. Улуу ага болгонду биз каалабайбыз. Бизге мына старший брат болуп жүрүп, эми ошондон эркиндик болуп бөлүнүп чыккандан кийин дагы бирөө бизге келип бей болуп бергенди биз каалабайт элек. Биз өзүбүздүн башыбыз бар, туубуз бар, президентибиз бар, акчабыз бар, тилибиз бар, эч кимде жок манасыбыз бар, аалымдарыбыз бар. Урматтуу бир, ошон үчүн бизге бирөө ага болгонго аракет кылбай эле койсун. Кааласа биз агалык кылып акыл үйрөтүп да коюшубуз мүмкүн, анткени көбү бизден тараган. Кээ бир элдер мамлекет болуп калыптана электе, улут болуп калыптана электе кыргыз каганаты бар болуп турган. Ошон үчүн кичине тыйыны болгон келип айта берген болсо, тыйы менен өлчөнбөйт бардыгы. Келсин Маариф, келсин башкасы, келсин бардык өлкө келсин, иштесин. Эгерде биздин саясатка каршы келсе, анда эшикке чыгып калат, эшик көрсөтүп бер, эшик көрсөтүп беребиз. Эгер туура иштеп аткан болсо, келсин деп айтабыз. Ошон үчүн биздин Кыргызстан ичинде башка бирөө келип саясат жүргүзгөнгө мен ойлойм, биз жол бербешибиз керек. Биздеги саясат эң туура кетип атат. Экинчи суроо, Гүлендин жүргүзгөн ишмердүүлүгүнө берген бааңыз кандай? Себеби ар кандай айын кептер айтылып келет дейт. Ошол ар кандай айын кептер айтылган үчүн мен Америкага барган сапарымда мен Гүленге жолуктум. Фетхуле Гүлен менен жолугуп, сүйлөшүп отуруп келдим. Эртең ноябрдын 3-үндө Пакистанга дагы барам, райондук иштимага барып келем. Андан мурда Бангладешке барып келгем. Мени Фетхуле Гүлен аалымга, же Маулана Саадка, же Али Жума Мисирдин муфтийине байлабаш керек. Мен өзүмчө адаммын. Мен кыргыз деген эч качан кулчулук жакшы көрбөгөн элдин муфтиси болгон адаммын. Ошол элдин молдосумун мен. Ошон үчүн бир жака барып жолугуп койсом эле ошого элчип кете турган дегендей жетеленген бир торпокту көрбөш керек. Биздин өлкөбүздө кайсыл адамдардын таасири болсо, ошол аалымдар менен жолугуп, тең катар сүйлөшүп, ошолордун пикирин ала турган Кудайга шүгүр кадыр баркыбыз, сүйлөшсөк оозубузда сөзүбүз, башыбызда башыбыз, ашкага эмес көтөрүп жүрөбүз. Сопулардын устаздары менен жолугабыз. Фетхуле Гүлен мырзаны урматтайм, сыйлайм, анткени Залкар аалымдардын бири. Анын кылып аткан иши өтө чоң, урматтуу бир туугандар. Мен барганда айттым, урматтуу Фетхуле Гүлен мырза, биздин элибизде сизди жакшы көргөндөр бар, жаман көргөндөр бар. Анан жаман көргөндөрдүн кээ бирлери сизди жамандап коет. Ошон үчүн жамандаган атынан мен кечирим сурайм. Жамандаган жакшы, анткени илимин көрдүм. Сабак берген сабагына катыштым, китептерин көрүп, мен чындап улуу аалым экендигин билдим ал кишинин. Ошондуктан ал киши жөнүндө же башка жөнүндө сүйлөгөн туура эмес. Мисалы үчүн азыркы учурда мына даават жөнүндө айтып, булар туура эмес экен деп атпайбы?
Мына ушул дагы сөз туура эмес, урматтуу бир тууган. Ошон үчүн мен 3-чү ноябрда мына Пакистанга райвантка иштимага кетип атам. Мени менен бирге Замир Каары зам муфти кетип атат. Эмне? Биз барып көрүп келебиз да, айтып келебиз элибизге, журтубузга. Биз ошол кайнап аткан жерине бардык, көрдүк. Айтып аткан сөзүн котормочу жок, уктук биз. Эч кандай айерде жаман жок экен деп, эгер ушундай болсо, ошону айтып келебиз, урматтуу бир тууганым. Анткени бул адамдарды куткара турган берекелүү жол. Мына ушундай маселе. Эгерде ачык билбесеңиз, сүйлөбөңүз бир нерсе жөнүндө. Анткени кыяматка барганда суралып каласыз, урматтуу бир тууганым. Кыяматка да суралып каласыз. Эгер билбедиңиз, мунчукпай эле коюңуз деген маселе.